1-2 ай ойноп келип эле балдар кетип калат да. Көрсө, баягы кызы балдарды анан кандай кылып, анан мындай ар ким ой кетет экен, эмне кылып кызыктырыш керек балдарды. Кечке эле, чын эле, кечке эле манту бере берсең, тажайт го, бир күнү борщ ичейин деп. Анысы кандай, тиги балдарга да эме керек экен, мындай разнообразный, кызыктыруу керек экен. Анан кандай кызыктырсам? Кечке эле комуз чертип берсең, балдар да тажайт. Анан кой, өзүм билген бир аспаптарды кошо үйрөтөйүн, жалгыз эле комуз эмес деп. Комузду жакшы өздөштүрүп бараткандан кийин балдарды эриктирбей, анан ооз комуз да үйрөтө баштадым. Кыз балага ооз комуз, эркек балдарга чопо чоор кылып. Ошондо айкалыштырып аспаптарды эметкенде, балдар ого бетерден кызыгуусу күчөйт экен. Анан көп эле жерге барам, балдардын баары бир эки үч, ашып кетсе бир 2-3 жылдан кийин кетип калат экен да. А меники мына, кудайга шүгүр, 10 жыл болду. Биринчи класста келгендер азыркыга чейин, мына 11ге келип калды, 11-класска, дагы эле менде жүрөт. Кеткендер бар, бүткөндөр бар. Ошо келип алып, ошо 10ду бүтүп, 11ди бүтүп, азыр студент болуп жүргөндөр бар.